Эрнис Таштанов өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен райондук жана шаардык бөлүмүнүн кызматкери. Ал өрт өчүрүүчү жана куткаруучу болуп иштейт. Акыркы 3 айдан бери ага обсервацияга жаткырылгандарга тамак аш жеткирүү милдети жүктөлгөн. Өзгөчө кырдаал учурунда кооптуу жана жоопкерчиликтүү милдетти аткарып жаткандыгына өкүнбөйт. Негизгиси өлкөдө туруктуулук орун алып, ооругандар сакайып кетишсе дейт. 21 марттан баштап ушул убакка чейин 3 айдан бери ушул кызмат тейлеп келип атабыз. Ушул ысык тамакты убагында жеткизип берип дегендей өзгөчө кырдаал МЧС тарабынан правда бөлүнүп, эжекелерге чоң рахмат. Убагында тамак правдалар тап келсе ысык тамактарды уюштуруп берип атат. Жок, күн тала калдык. Ушул күнүмдүк иш болуп калды. Ата мекенге кызмат кылабыз. Тилегибиз ушул ооругандар азайып, ошол убагында бардык айылыгып кетсе иш жеңил болот. Өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланган күндөн тарта коронавирус пандемиясын алдын алуу жана жайылтпоо максатында сырттан келген жарандар 14 күнгө чейин обсервацияга жаткырылат. Ал үчүн Баткен шаарында жатак мектептер жана медреселер обсервацияга даярдалып, учурда 4 мекемеде жалпы 60 жаран жаткырылган. Аларга зарыл болгон шарт ысык тамак уюштурулуп, дарыгерлердин көзөмөлүнө алынган. Москвадан 26-сы Бишкекке келдик. Бишкекте 3 күн кармады. 29-у мына МЧС'нин балдары бизди оштон күтүп алып келди бул жака. Бирок МЧС'нин балдары өтө жакшы бизге кызмат кылды. Эртең менен нан, печеньяларды берет, сметана, май өтө жакшы карап жатат. Обедте дагы тамак, кечинде дагы тамак. Эми үй бүлөбүздүн, өзүбүздүн саламаттыгыбызды ойлоп жатып атабыз. Баягындай наразы эмеспиз. Сабыр кылсак баары жакшы болот. Баткен районунун жана шаарынын аймагында март айынан бери 500гө жакын жаран обсервацияга жатып чыккан. Бул жайларда гигиеналык талаптарды сактоо максатында көчмө мончолор да уюштурулган. Адамга керектелүүчү баягы кир самын, туалетный бумага, зубный паста дегендей бардык керектелүүчү нормадагы гигиеналык буюм каражаттар берилип атат. Ошол менен бирге ушу коронавирус милдетинин алдын алуу максатында ушу чет өлкөдөн келген жарандарды ушу Ош шаарынан Баткен шаарына алып келүү үчүн ошо өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан күйүүчү майлар каралып, ал эми жарандарды алып келүү үчүн ушу транспорттук кызматы тарабынан автоунаалар бөлүнүп, бүгүнкү күндө ушу обсервациядагы бөлүнгөн имараттарга ушу жарандарды жеткирип келишти. Бүгүнкү күндө облус аймагында 133 жаран обсервацияда жатат. Алардын басымдуу бөлүгү сырттан келген жарандар. Ал эми COVID-19 вирусун жуктургандардын саны 30га жетти. Миңгүл Көчөрова, Максатбек Акылбеков, Алтын бешик жаңылыктары.